boyunca 4 obyekt, 1 kişi GES, 1 kuruluş materyallarını çıkarıcı işkana, 1 sarkındı suları tazalıcı cay cana, 1 çalpı dergirdik praktika borboru. Sarkın suunun bu başında priyomlu kamera bol. Uşul zaten gelip su kavla aldı. Balıkçı şaharındağı sarkındı su tazılaucu jayı Kırgızstandağı jalgız zaman talabına jawap bere turgan jay. Bul jay negizinen Aziya Önüktürüү Bankı jana Kırgız Ministerler Kabinetinin толук колдоосу алдында 10 миллион долларга жакын акча каражатына салынды. Белгилей кетсек, бул жерге келген саркынды суулар 3 этап менен тазаланат. Биринчиси механикалык жол менен, ал эми экинчиси биологиялык, үчүнчүсү болсо ультрафиолеттик жол менен саркынды суу тазаланып, бул жерден чыккан суу 95%га чейин таптаза болуп чыгат. Андан кийин алар сугат тармагына берилмекчи. Белгилей кетсек, азыр Балыкчы шаарында 50 миңден ашык калк жашайт. Ал эми бул жай болсо 90 миңден ашкан тургундар үчүн ылайыкталып курулду. Бул азыр деген биз азыр биологический зонада турабыз. Биз биологический резервуар деп коет. Бияқта процесс гентрификация болот, жанагы окисление аммоний соединение. Ошондо суу, саркылуу суулар келип туруп, жана бактерия менен тазаланат. Тазаланкандан кийин кийинки этапка кетет да. Бияқта уже глебёнка деп коет. Эң основной часть мына ушул жерде болот да. Саркылуу суунун баары ушул жерде тазаланат. Биринчи этапта деген балчыдан келген саркылуу суулар эмнеге барат? Приёмный камера деп коет. Ушактан келип туруп, суу менен кошулуп туруп, жана взвешенный частица деп коет. Аларды аралаштырып, майда кылып туруп, анан дальше өткөндөн кийин могу кийинки здание турат, это грубые решетки. Ушактан жанакы баягы чоң частицалар тозот. Тозгондон кийин экинчи этап могу мелкий решетка өтөт. Аяктан более мелкий частицалардан өткөндөн кийин мына пискаловка өзүнчө кетет, анан жанакы мусорлор өзүнчө контейнери бар, өзүнчө контейнер менен кетет. Бүт автоматиз тизированный бякташ 3 этап менен иштейт. Это механический менен, ручной, анан дистанционный. Бүгүнкү күндөн баштап 1 жылдык эксплуатациялык коштоо жүргүзөт. Эксплуатационный сопровождение деп коет. Ошолор менен бирге мынакей биздин ишканада иштеген кызматкерлерибизди кошумча окутуп, үйрөтүп ошого жараша 1 жылдык мөөнөттө кытайлык ушул жайды салган компаниясы бизди коштоп кетмекчи. Бардык технология, жабдуулар бүт заманбап электр энергияга үнөмдүү жабдуулар орнотулду. Бүгүнкү күндө тазаланган суунун тазалыгы бардык биздин нормаларга дал келди. Суунун суу жалпысынан бүт бардык талаптарга жооп берип таза чыгып атат да бүгүнкү күндө. Азыр шаарыбызда 58 миң эл болуп калды. Бул саркынды суу тазалоочу жайы 80 миң кишиге расчетим болуп салынган. Кудайым буюрса бул ушул саркынды суу тазалоочу жайыбыз 100 жыл иштейт деген үмүтүбүз чоң. Бул жер 2016 жылы бул долбоор айтылып ишке кирели деп ишке киргизүү башталган. 2020 жылы толук кандуу колго алынып өкмөт тарап жагыбызга. Суу түтүкчө ишканасы Азия Өнүктүрүү Банк менен биргеликте иштеп чыгып проектисин анан ушуну мына бүгүн 2024 жылы бүгүн октябрь айында açılış kılıp oturuyoruz.